Ассалам алейкум. Бизге да айтат, ата энебизге түшүнүк берип коебузбу депчи. Биздин кыргыз кыз Япониянын мамлекеттик ишине, анан ошол эле Оксфорддо окуп атат, Гарвардда окуп атат. Түбүңдө бирдеме болсо, анан түптөлүп, анан өсөсүң да. IT нин алиппесин үйрөтөт алиппесин десем болотпу? Болот. Балдарыбызды мына жанагындай 70 китеп окуп койгон, 300 китеп окуп койгон, 1000 повесть окуп койгон. Бешинчи класстын кызы ошол 1000 повесть окуп коюп атат. Мен оозум ачылды да. 12-13 күндүн ичинде, 2 аптанын ичинде тамга таанытып окутуп койсо болот экен да. Лет экран кээ бир жерлерде жок, мисалы, университеттерде жок мына. Биякта беш тил үйрөнөт дедиңизби? Ой, сонун го, ресторансыңар го я. А медресенин формасы калпак экен. Кыргызстан, ак бешикке бөлөнгөн Кыргызстан. Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү тапта биздин YouTube канал Нарынга келди. Нарынга келгенде дагы жөн келген жок, атай ушундай жакшы бир силерге көргөзө турган, силер менен бөлүшө турган бир жөрөлгөлөрү дейинби, сонун маданияты дейинби, айтор жакшы билимге сугарылып аткан жаштары дейинби, ушундай бир өзгөчө нерселер бар экен. Аны сиздер менен бөлүшпөсөм болбойт. Биз мына ушундай сонун жердебиз. Теолог, психолог жана мыкты муунду тарбиялап келаткан, көп китептердин автору Мамбетасан Ибраевдин сонун ажайып жеринде меймандабыз. Саламатсызбы! Саламатчылык! Биздин «Калем лидерлер академиясына кош келиптирсиздер. Жалпы сиздин бул жака келип, бизден ушул интервью, кеп кеңештерди алып, бере турган нерселериңерди берели деп келгениңиздер үчүн биз дагы терең кубанычтабыз, ыраазычылык. Элдин аң сезимин, жан дүйнөсүн ойготуп, багыт берип, өнүгүүсүнө, кээ бир мезгилде баягы чымчып айтып, тиштеп айтып, ойготуп айтып атасыздар. Ошол кылып аткан иштериңер берекелүү болсун, ишиңерде ийгилик болсун. Рахмат. Анда баштайлы э. Бул жер биздин конференц зал. 50 балага, кээде 70 балага көп болгондо кошумча столдор менен келтиребиз. Микрофон бар, көрсөтө турган проекторлор бар. Анан бул жерден негизги могул жерде балдарга, жаштарга, аталар, апалар, ата энелер деле келет. Мисалы, эртең ата энелердин жыйналышы болот. «Калем лидерлер академиясында» окуп аткан ата энелерге биз кыздар, балдарыңыздар эмне кылды, кандай окууларды окуду, кандай деңгээлде деп туруп, отчет катары ата энелер менен сүйлөшөбүз. Анткени бала менен баланы өстүрүш үчүн ата эне, бала, мугалим, үч нерсе маанилүү экен да. Ошон үчүн биз ата энелерди да чакырып, бул жерде ата энелер менен сүйлөшөлү деп атабыз. Ошо бул жерге келет, 30дан келет, жыйналыштарын кылат, эмне максаттар болгон болсо, бири бири менен баарлашып бөлө турган конференц зал. Андан кийинки бул жактарда ушул кабинет, англис тил кабинети. Негизи англис тилге балдарыбыз англис тилге көбүрөөк келип атышат. Заманбап лед экран менен бул жерге келип, мугалимдерибиз өзүнүн китептерин, өзүнүн бере турган сабактарын жүктөйт, бул жерде берет, бул жерде жазат. Экран менен неме бириккенде, доска, такта. Балдарга да жакшы экен, мугалимге да жакшы экен. Кайра жазган нерселерин ушул жерде ичинде сактайт, эмнени жазып атат, эртеңки күндүкү унутулуп калбайт. Өзгөчөлүгү ушул. Мисалы, өзүлөрүнүн бул жерде жазып, сактап, ушул жерде балдарга сабактарын бере берет. Ыңгайлуу. Мурункудай доска боорап кел, тигини алып кел, муну алып кел, досканы өчүр, аны кыл, муну кыл дебейт. Анан дагы жакшы жери, мунун жакшы жери, мындай кол менен да жазасың. Экинчиден, муну сактайсың, жазган сабактарыңды сактайсың. Үчүнчүдөн, бул үйдө мугалим даярданган болсо, даярданып келет да, сабагын даярдаган болсо, бул жерге жүктөп алып. Анан пайдалуу, ошол сабактар боюнча пайдалуу, балдарды сүйлөтө турган, англисче, түркчө сүйлөтө турган роликтер болгон болсо, бул жерге алып келип туруп, Ютубтан көрсөтүп кое берет, ушуга жакшы карагыла депчи. Анан эми балдарды негизи мындай экен да: балдарды биринчи окуп аткан балдарга жакшы түшүнүк берүү, андан кийин көрсөтүү, көзү менен да көрүш керек, роликтерди көрүш керек, көрсөтүү, андан кийин колуна мына деп туруп дептерди берүү. Үч тараптан ошондо жетишүүгө мүмкүнчүлүгү болот да. Бул жер Нарын медресеси. 2011-жылы Нарын областына казы болуп келип, анан могу мечитти оңдоп, даараткана жок болчу, сыртка даараткана салып, мечиттин ичин, сыртын, мунун астында офис бар, казыятка тиешелүү атайын офистер бар. Анан андан кийин жалпы Нарын областында, область боюнча кыймылдагандачы, область боюнча кыймылдаганда жалпы балдар окуйбуз деп чыкты да. Кай жерден окутуш керек? Баарын Бишкекке, башка жактарга жибере албайт экенбиз, медресе салууга туура келди да. А баягы негизи адамдарды диний сабатындагы деңгээлин көтөрүш үчүн, диний сабатсыздыкты жоюш үчүн, балдарды окутуу керек экен, кадрлар керек экен да, имамдарыбыз. Анан кой, балдарды окуталы деп туруп, биринчи могу казыяттын алдында медресе бар болчу, медреседен, ошол жерден баштадык, 15 баладан баштадык. Андан кийин кой, балдар көбөйүп баштады, 60-70, талаптар көбөйгөндө биз могул медресени, бул жерде бош эле жер турган, колубузда акча жок болчу, белгилүү акча жок болчу, бирок проект чийдирдик дагы, көрүп көрөлү дедик, баягы баштап көрөлү дедик, баштадык. Муну Жаштар ассамблеясы, Саид Байымы агай бул жерге жардам берип, биринчи этажын бүтүрөлү деди. Анан бирок биринчи этаж бүтүргөн менен келип кетип окуу болбойт да. Бул жерде бизде область боюнча Кочкордон, Жумгалдан, Ак Тала, Нарын, Ат Башы, бүт жерден келет да. Анан жаткыртып окутууга туура келди дагы, бул жерди жаткырып окуталы деп туруп, анда бир этаж сиз салып бериңиз, астыңкы подвал, тамак, столовый, тамак, андан кийин жатаканасын биз өзүбүз салалы деп, жергиликтүү спонсорлорго чоң рахмат, дагы ыраазычылык билдиребиз, ишинде ийгилик болсун ошолордун. Жергиликтүү спонсорлор бирден комнатаны бөлүп алып, ичин сыртын оңдоого жана мебелдерди коюуга, балдарга эмне талап болгон болсо, ошолордон жергиликтүү, Нарындагы жергиликтүү, башка жактардан да жардам берди көпчүлүк, бирок көпчүлүк спонсорлор Нарындан жардам беришти да, муну бүтүрүп алдык. 4-5 жылдан бери бул иш жүзүндө иштикке берилип, балдарды окутуп атабыз. Биз ойлогонбуз, бир баягы балдар азыраак болуп, 80 балага ылайыкташтырганбыз, бирок балдардын келүүсү, азыр бул жерге келүүсү аябай көбөйүп атат. Анткени 9-классты бүтүрүп, 10, 11ди бизде окуйт. Бул жерде ошо динден маалымат беребиз, куран окутканда арабча, андан кийин англисче, андан кийин 9, 10, 11де, 11-, 10, 11-класста ОРТга даярдалат. ОРТга даярдап балдарды, анан чыгарып, каалаган факультеттерине кетет. Анткени баягы баланын фундаменти, аң сезими, жан дүйнөсү түптөлүп калгандан кийин бала өзү тандоо, өз ыктыяры менен жалгыз гана ушул окууда окушуңар керек же ислам университетинде, же болбосо теологияда, же Египетке, же башка жака баруу эмес, бала кайсы кесипти сүйгөн болсо, ошол кесипти бул жерден өзүлөрү тандап, ОРТнун тестине жараша өзүлөрү кесиптерин тандап кетет. Башка эле окуу болуп. Биздин балдар жылына 30дан, андан кийин быйылкы балдар 40 болуп калат. 40 баладан 80 бала бул жерде азыр окуп атат, 40 баладан чыгып баштайт да. Жакшы, ичин көрөлүбү? Ичин көрөлү, келиңиздер, келиңиздер. Жалпы бул жер медресе, азыр үстүңкү, астыңкы этаждарга да барабыз. Мугалимдер бөлмөсү, жалпы биздин мугалимдер бөлмөсү. Кадимки эле мектеп. Ооба, бул жер ушул мурунку биздин ата бабалардан калган мына китептер, арабча китептер, диний китептер бар. Бул жерде шарият эрежелери бар, араб тили бар. Бул жерде дагы эмне жүрөт? Мотивационный китеп экен тигил, кол менен дуба китептер жүрөт. Ушундай эски китептерди коюп койдук. Агай, сиз өзүңүз окуп чыктыңызбы муну? Мунун ичиндеги негизи эле жалпы белгилүү Куран дагы бар экен, Куран китеп, анан тиги шарият эрежелери жазылган китептер бар, дуба китептер бар түрлүү. Бул жер китепканасы. Экен. Китепкана. Могу балдар колу менен жасаган макеттер бул жерде ушундай. Нерселер менен алек болот. Андан кийин Китепканада мындай ар түрдүү китептер бар ар да, э? түрдүү китептер. Маңыздары же жалаң эле Куран? Бул жерде окуп бүтүп калган китептер болгонбуз, жок, Куран эмес. Бул жерде адабият бар, маданият бар, бул жерде повесть, романдар бар, түрлүү китептер бар да. Балдар бул жерде алды 70ке чейин китеп окуган, 30, 60, 70 жарышып окуй беришет мунун ичинде. Анан негизи бул жерден окуп бүтүп калгандан кийин облустук библиотека бар эмеспи, шаардык библиотека, ошол жерге барып туруп, китептерди алып келип, бул жерде окуп, кайра жеткирип берип отурушат. Жалпы 2500 китеп бар. Могу башка китепканалардан өзгөчөбүз. Жалпы 2500 китеп бар. Анан беш тилдеги: араб тил, түрк тил, кыргыз тил, орус тил, англис тил. Анткени бул медресебизде жакында эле азаттыктан чыккан, көрсөңүздөр керек. Ошо беш тилде китептер окутулат. Бул түрк тилден, араб тилден, кыргыз тил, ошол тилдер боюнча жалпы 2500 китебибиз бар. Сабактын негизи Сабактын кайсы негизинде тилде өтүлөт? Негизги кыргыз тилге өтүлөт. Анан ОРТ даярдайбыз кыргыз тили киргендикке байланыштуу. Анан азыр бул жакта араб устазыбыз бар, Египеттен келген, Азхар университетин бүтүрүп. Ар 3 жылда бизде жаңыдан араб мугалимдер алмашып турат. Азыр ал киши менен да таанышабыз. Бул жактагыларда англис тил. Эки класс англис тилди кылганыбыздын себеби ошол англисчеге көбүрөөк балдар келип атат да. Ооба, биздин окуучулар бул жерден 10-класстан, 11-класстан келип атышат да. Биздин окуучулар бул жерден окуп, билим алып, университеттерге кетип атат да. Англисчелерин үйрөнүп алып, башка университеттерге кетип атат. Чет өлкөгө чыгып аткандар да бар окуп. Негизи англис тилчилер өзүлөрү болуш керек болчу. Кембридждин системасы менен берип атабыз. Китеп Кембридждин системасы менен. Математика кабинети. Математика бул жерде баягы математиканы берет. Анан ОРТ даярдоо деле ушул жерде болуп атат. Жана жетишпеген, математикадан жетишпеген балдар, башка эле предметтерден жетишпеген балдарды ушул жерге келип, сиздер баягы убагында бүгүн келбей турган мезгилде келип калдык. Балдар өзү, окуучулар келип турат. Эртең менен келүүчүлөр бар, англис тилге деле. Анан түштөн кийин келүүчүлөр бар. Эртең менен окугандар түштөн кийин келет, түштөн кийин окугандар эртең менен келет. Саат 9да башталат. Бул компьютердик класс. IT ни бияктан Анан IT ни бул жерден үйрөнүшөт. Бул дагы ушул ЖРТга даярдоо. Бул жалпы тестирлөөгө. Жалпы тестирлөөгө даярдоо. Биз буюрса ошо Калемдин атынан быйыл китебин чыгарып аткан атабыз, китебин. Андан кийин тесттерин даярдап атабыз. Балдарды биринчи ошо тестти толтурууну үйрөтүш керек экен да. Кээде убактысы жетпей калат, кээде убактысынан дагы түшүнүгү жетпей калат. Биринчи эле келе калып бала тестке кирип кетсе, бүтүрө албай калат экен да, убактысы жетпей калат экен, түшүнүгү да жок болуп калат экен. Ошон үчүн көбүрөөк тесттер менен иштейли деп 10 тест даярдап атабыз. Анан китебин даярдап атабыз, үч китеп. Агай, ата энелерге дагычы баланын кесибине кийлигишпегиле деп окутса, кандай болот эле? Биз үч илтик кылып окуттук: ата эне, мугалим анан балдар. Ата энеге айта турган сөздөрдү айтып атабыз. Муну айтыш керек экен, чын эле жакшы. Ата энеге айтып атабыз: баланын өзүнүн тандоосуна койгула. Эртең силер тандаган менен, силер багыттаган нерсе менен кетпейт. Силердин заманыңар башка болчу, балдардын заманы башка. Бул түшүнүктөрдү бериш керек экен. Ошону ата энелер туура кабыл алып атат да. Жакшы болуп кабыл алган ата энелер бар да. Кээ бир балдар, кыздар жана силерге айтып аткан сыяктуу эле бизге да айтат, ата энебизге түшүнүк берип коебузбу депчи. Мына азыр биз эртеңки күнкү жыйнагычта ошол нерселер, маселелер козголот. Агай, мугалимдерге эмне деп бересиңер? Мугалимдерге эми биздин мугалимдер негизи азыр жаңыланууга муктаж болуп атпайбызбы. Жаңылануу, жаңы технологияны колдонгонду билиш керек болуп атат. Андан кийин бул немелерди интернеттин ичинде изденгенди билиш керек. Балага жалгыз гана баягы предметтин ичиндеги нерселерди бере бербей, балдарга предметтен сырткаркы нерселерди дагычы, таң калтыра турган нерселерди. Азыр таң калтыра турган нерселер көп болду да. Интернеттен изденип келип, балага жеңил берүү жолдорун дагы мугалимдер жолун табыш керек да. Мисалычы, агай, кесип тандоодо мугалимдер ар бир баланы психолог болуп бүтүшкөн да, жатка билет да ким кайсы нерсеге шыктуу экенин. Алар деле мындай сен буга барсаң жакшы болчу да экен, кандай деп ойлойсуң деп мындай сүйлөшөбү? Мугалимдер сүйлөшчүлөр бар, сүйлөшпөйт дагы да. Кээде мугалимдер багыт да бере албай калып атат да. Анткени ошол баланы, кесип тандай эле турган балага багыт бериш үчүн деле баланын деңгээли ошол деңгээлде болуш керек да. Анан мугалим ошондо тааныйт да. Мурунку мезгилдегидей «Сен койчу болосуң, сен кароолчу болосуң» деп салчу да. Бул деңгээлин көтөрүш керек эле да, ошол кароолчу болбош үчүнчү, койчу болбош үчүнчү. Басмырлабаш керек да. «Карга биет, сен акмак киши болбойсуң, сенден эчтеке чыкпайт» дегендин өзүчү, баягы чыкпайт деген нерсе адам баладан чыгып калышы мүмкүн да. Эйнштейндер эмне болду мисалычы? Эдисон, Эйнштейндер эмне болду? Ошол болбойт деген балдардан чыгып калды да. Биз андай кылбаш керек да. Ошон үчүн мугалимдер дагы өзүнүн балага кылган мамилеси жаңылануу боюнча, мугалимдер жаңы технология, жаңылануу боюнча балага кандай мамиле кылыш керек экени жөнүндө окуш керек да. Анткени башка өлкөдө, мисалы, Финляндияда биринчи орунда мугалим турат ишке алууда, мугалим, андан кийин полиция кызматкерлери, тигилер булар кетет да. Биринчи орунда мугалим турганы, мугалим тесттен өтөт да. Ошол тесттерден өтүп, мугалимди психологический текшерет, жинденеби, реакция болобу деп текшерип келип, бүт нарды өткөндөн кийин анан мугалим болуш ал жакта ардак, президенттиктен дагы жогору турат. Мугалим дегенди сый, өлкөнүн ичинде сый, балдарда сый, ата энеде мугалим деген сый да. Тандап аябай жакшы нерсе да бул. Биз ошончолук деңгээлде да мугалимдерди тесттен өткөрүп, текшерип, кайсыл деңгээлде дешибиз керек. Бирок ал үчүн бул убакытты талап кылат да, жылдарды талап кылат. Ал үчүн даярдап кадрларды чыгарыш керек да. Биз да ошого келсек, жакшы болуп болчу. Биринчи баягы депутат тандоо, биринчи айыл өкмөтүн тандоо эмес, биз биринчи мугалим тандашыбыз керек. Анткени ар бир мугалим бир экономисттин устаты, ал ар бир мугалим бир юристтин, бир бара турган президенттин, бул жерде күчтүү чыга турган бизнесмендин, теологдун, экологдун устаттары болуп эсептелет да. Бул устаттары ошол устат устаттай боло турган деңгээлде болуш керек болчу да. Мугалим мугалимдей деңгээлде болуш керек. Жанагы өлкөлөрдөн биз ала турган нерселерибизди алыш керек негизи. Сонун го, аябай жакшы. Мен суктанам да, булардын момундай кылып жаткан нерселери аябай жакшы да. Анан мугалимге сый деген аябай жакшы, чын. Тим элечи Финляндия мисалы, Испания мисалы, ушул өлкөлөрдө, Норвегия, ушул өлкөлөр азыр биринчи образование боюнча, билим берүү боюнча биринчи орунда туруп атышат го. Эстония, булар деле жакшы абалга өтүптүр да. Эстония Европага жакын болгондуктан, булардан алып атып, Эстония азыр баягы мурунку СНГ, Советтер Союзунун өлкөлөрүнүн ичинде Эстония билим боюнча жогорку деңгээлге чыкты да. Анткени кошунасы эме да, кошунасынан таасирленип атат да жанындагы. Сонун. Ооба. Буюрса, биз дагы чыгабыз. Ооба, буюрса чыгаралы да. Бул жерлер класстар мына. Кирели. Класстар балдарга ушу сыяктуу төрт классыбыз бар, чоң класстардан. Класстар ошо балдар бөлүнүп, 20-20дан, 80 бала 20-20дан бөлүнүп алып окушат. Бул кана ислам окуу кабинети, бул араб тил кабинети. Бул жерде биздин агайыбыз турат. Агайыбыз бизге негизи жалпы үч мугалим 3 жылдан, 3 жылдан үч келип кетти. Эки мугалим 3 жылдан келип кетти. Азыр 1,5 жыл болуп калды агайга. Египеттен келген, биз окуган университетти бүтүргөн, араб тилчи өзү. Азыр келип, бул жерде балдарыбызга сабак берип атат. تفضل أستاذ. أنا أستاذ عاطف، جئت من جمهورية مصر العربية. Менин атым Атиф, мен Египет араб өлкөсүнөн келдим. مبعوث الأزهر الشريف إلى دولة كرغيزستان. Египеттеги Азгар университетинин жөнөтүүчүлөрүнөнмүн дейт келип. جئت إلى هنا بدعوة مباركة من جمهورية كرغيزستان الإسلامية لتعليم اللغة العربية. Мен бул Кыргызстанга балдарга бул жерде медресеге араб тилин үйрөтүү боюнча келдим. ونحن حقيقة وجدنا اهتماما كبيرا من أهل كرغيزستان ومن طلبة العلم هنا، إقبالا كبيرا جدا على تعلم اللغة Бул жерде العربية. биз балдарга сабак берип атканда көрүп атабыз, балдар аябай араб тилин үйрөнүүгө мындайча айтканда ынтызар, берилүүсү өтө күчтүү дейт. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في هذه المهمة المباركة وأن نكون عند حسن ظن أساتذتنا بنا إن شاء الله. Эми Кудайдан биз бизге жардам беришин, анан ушул берип аткан сабактарыбыздын ичинде береке беришин каалайбыз, тилейбиз. Балдарга компьютер классы. Бул компьютер классы экен э? Лэптоп менен отурушат экен да. Ооба. Кириңиз, агай. Балдарга дагы азыр эми IT технология, SMM, ар кандай түрлүү азыр акчаны үйүндө туруп алып тапканга. Кудурет күчү жетип калды да кээ бирлер окугандардыкы, билим алгандардыкы. Анан бул жерден канчалык деңгээлде болсо дагы, баягы балдардын могу тиги Excel ачып жабуу, дагы башка, мындайча айтканда, жөнөкөй нерселерди деле бул жерде үйрөтүп, Microsoft. Microsoft, башка жеңил нерселерди үйрөтүп туруп, анан балдарды багыт берип койсок, балким, айтишниктер чыгат да бул жерден. Биз чектөө жок, англис тилчилер кетип атат негизи, балдар чыгарган балдарыбыз. IT нин алиппесин үйрөтөт алиппесин десем үйрөтүп болотпу? Болот, алиппесин үйрөтөт бул жерде. Андан ары түптөп кетиш өзүндөн турбайбы? Өзүнөн. Кызыккандар болсо, ошо тармакка кетет. Бул жак англис тил кабинети. Мугалимдер жетиштүү элеби? Мугалимдер, негизи медресеники мугалимдер жетиштүү. Биздин жанагы Калем лидерлер академиясында мугалим тартыштыгы болуп атат да. Нарында мугалим тартыштыгы болуп калат. А медресеники Калемге 1,5 жыл болуп баратат да, аз убакыт болгондуктан, а бул медресеники 5-6 жыл болгондуктан, мугалимдерди проблемасы чечилип баратат да. А кадр тандоодо ошо кантип тандайсыңар мугалимдерди, кайсы критерийлер менен? Критерийлер эми биздики баягы часовиктер келип атпайбы. Мисалы, мугалимдерди тандай албайбыз, мисалы, сен мындай кыл. Бирок эң негизгиси балдар менен урушуп кетпей, талашып кетпей, балдар менен тил табышып, балдарга бир баягы тилден, кандай тил, математикадан болобу, ОРТда математиктер да келет, кыргыз тилчилер келет, орус тилчилер келет. Балдар менен тил табышып, өзүнүн ичиндеги алган илимин, билимин балдарга берсе деген эле ниетте келет, берет, келиши менен бул жерден сабактарын берип кетишет. Мындай ислам динине терең сүңгүш керекпи, ал бул деген нерсе? Андай жок, нерсе жок да, андай нерсе жок. Эң негизгиси ал жерде адамгерчилик да. Ооба, биз, мисалы, бул англисчеден берип аткан мугалимибиз, тиги информатикадан берип аткан мугалимибиз, орус тилден берген мугалим сөзсүз түрдө мындай баягы ислам динин терең билсин деген нерсе жок да бул жерде. Заманбап эле, кадимки эле мугалимдер. Кадимкидей эле мугалимдер. Балдарга тамак жасап берип аткан тамак эжелерибиз. Саламатсыңарбы, колуңарга береке. Береке. Бул жак кухня, бул жак столовый балдарга. Эмне тамактардан жешет? Тамактар жөнүндө айтып койсоңуздар. Бул меню экен: шорпо, манпар, ганфан, картөшкө, кесме шорпо, салат батсай менен, шорпо, мастаба, макарон, лагман, плов, жумуртка, горох, бульон, чечевица, каша, күрүч, макарон, картошка. Ой, сонун го, ресторансыңар го я. Жакшы. Бул жерде Бияк эмне кылат, агай? Бул кимдер? Мугалимдердин чай ичкен жери. Мугалимдер. Бул жерде коноктор келгенде, андан кийин мындай өтүп кетейин. Андан кийин балдар келип, бул жерде кечкисинчи өзүнүн кураторлору бар да. Анан баягы этюд кээде болот бул жерде. Анан сабактар, руханий сабактар, балдардын проблемасы болсо, бул жерде сүйлөшүп, кандай кылалы деп, группалар өйдө чыгып кетет. Анан негизи коноктор келсе, бул жерде, сырттан коноктор келсе, бул жерде тамак берилет. Бул жак эми биздин китепкана. Балдар мектептен келгенден кийин келип, бул жерде отуруп, үйүндө китеп жок болуп калышы мүмкүн да. Адабий китептер бар тиги жерде, мотивационный атайын алып койдук, мотивационный мурунку китептер бар, Чыңгыз Айтматов бар, дагы үйлөрүнө алып кеткендер бар экен. Чыңгыз Айтматов, мисалы, окуйм дегенде. Андан кийин бул жерде, мына, Келкел майдан, мына, көчмөндөр кагылышы, сонун, мына, түптүү китептерчи, окуйм дегендер болсо. Сынган кылыч. Эми могуларды, Келкел, Чыңгыз Айтматов, майдан, көчмөндөр кагылышы, андан кийин тиги Маркумдар үнү, ушуга окшогон китептерди окуп алгандан кийин адам тилден да байыйт, улутка болгон, басып өткөн тарыхтарды, мындайча айтканда, сүйөт. Анан ошондон анан иш болот да, кой, мен да бир нерсе кылышым керек экен. Касым Тыныстановдор, тиги Жусуп Абдырахмановдорчу 19 жашында, 21 жашында өлкөгөчү арыз жазып, өлкөнүн келечеги жөнүндө ойлонуп атышат да. Анан бул жерде ошо китептерди келип отуруп, Ушундай окуйт. Сонун. Анан өзү эле өз ара отуруп алышып туруп, окуган китептеринен талкуу кылышат балдар ушундай. Бул жак эми мындай адамдар менен окуп отуруп атканда балдар келип отуруп, бул жерде кеңешип, сүйлөшүп, бул жер талкуу жери да, эркин отуруп. Бизге мугалимдер келип калат, ата энелер келип калат, балдар келип калат, эркин отуруп. Кээ бири тигил жерге жатып туруп, өтө уйкусу келип бараткан болсо, конечно, кармай албайбыз да. Мисалы, кичине 15 мүнөт, 10 мүнөт тук этип алат, ооба. Бул жерде намаз окуган балдар бар, эмелер бар, намазын окуп алат. Негизи кандай болбосун, баары бир шарттарын түзүп беришибиз керек да. Бул жерде тигил болбойт, бул болбойт дебешибиз керек да. Шарт түзүлгөндө, анан адамдардыкы баардык шарты бар экен, кой эми окуюн дейт да. Анан ошо баягы бул ошол сүйлөшө турган, мындайча айтканда, чер жаза турган жер да. Бул жер биздин Калем Лидерлер академиясындагы астындагы калемтай деп, кичинекей бөбөктөрүбүзгө, балдарыбызга, кыздарыбызга арнаганбыз бул жерди. Анан бул жерде негизи 4 жаштан 5-6 жашка чейин окуп кетишет. Баягы мындайча айтканда, мектепке даярдоо, продленка болот бул жер. Анан эжелери, Нурай эже бар, Нурай эже ошо окутуп, балдар менен иштеп. Негизи мен дагы азыр могул жерге аябай күч жумшаш керек болуп атат. Бирөө эмес, экөө, үчөө, үч группа. Негизи бала кичинекей кезинен калыптанып түптөлөт да. Анан могул жерге өтө маани беришибиз керек болуп атат. Китебинде маани бериш керек болуп атат, колдонгон куралдарында. Анан балдарды өстүрүүдө, тарбия берүүдө ушул жерде, үйдө албай калган мээрим болсо, андан кийин укпай калган, көрбөй калган нерселер болсо, ушул жерде биз көрсөтүп, балдарыбызды өстүрүүгө аракет кылыш керек. Негизи балдардын көңүлү өссө эле, сөзсүз түрдө, мисалы, ою өсөт экен да. Балдардын көңүлүн өстүрүш керек экен да. Анан бул жерге келип атпайбы, алтындай болгон сонун. Мисалы, биз алиппени баягы бир жылга чейин окутат го. Анан бул жерде тез эле 12 күндүн ичинде мүмкүнчүлүк, эгерде иштеген болсо, 12-13 күндүн ичинде, 2 аптанын ичинде тамга таанытып, окутуп койсо болот экен да. Анан ошону менен бирге эле эжелер англисче дагы үйрөтүп аткан, орусча да. Ошону менен бирге эле балдар үч тилди деле алып кете берет экен. Таң калыштуу да. Кыргыз тилинде эле тамгаларын таанытып, мунусун бүткөндөн кийин, жалпы бирөөнү бүтүп туруп, экинчисине өтүш керек экен, мындай неме кылбаш керек экен. Анан тигини бүткөндөн кийин тиги бир тилдерге кирип кете берет экен да. Балдардын негизи мүмкүнчүлүгү чоң экен да, көп нерсени алат экен да. Анткени булардын карым катнашы жок пока, тияка барам, бияка барам маселеси жок. Болгон күчүн, эгерде мотивация жакшы болгон болсо, болгон күчүн билимге бердирип койсо болот экен да. Сонун. Ооба, балдар келип, мындайча айтканда, эртең менен келип, эртең менен мектепке барып, түштөн кийин келгендер бар да. Курсак ачып калган болсо, бул жерден кичине шам шум кылып, андан кийин анан окууга кирип кетет. Бир стакан чайын ичип алып, пирожки жана башка нерселерин жеп алып кирип кетет. Анан түштөн кийинки окугандар бар, алар эртең менен келишет. Эртең менен келгендер дагы немеге, окууга кетип баратканда бул жерден шам шум кылып алып, анан окуусуна, мектепке кетип калышат. Бул кыргыз тил бөлмөсү экен, э, агай? Бул жер кыргыз тил бөлмөсү, тилге ылайыкташтырганбыз. Экинчиден, биздин баягы улуттук баалуулуктарыбыз сезилбей, колдонулбай баратпайбы. Анан ошолорду да ушул жерге буюрса жыйып атабыз. Боз үй эмне экенин, кереге, түндүк, ууктар эмне экенин, жабуулары. Андан кийин тил жөнүндө мына: «Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилди кандай жакшы көрсөм да, эне тилди сүйгөнүмдөн жаңылбайм», — деп Алкул Осмонов атабыз айтмакчы. Анан негизи эне тилибиз биздин күчтүү тилибиз. Анан бул жерде да тил, кыргыз тил боюнча сабактар берилип, анан ошол мындайча айтканда, этнопедагогика боюнча, мисалы, балдар жиликтин аттарын, 12 мүчөлүү жиликтин аттарын билбей калып атпайбы. Андан кийин жети атабызды тааныбай калган мезгил болуп атат, областтарыбызды тааныбай калып атабыз, ат жабдыктарын билбей калып атат бала, жашоого керектүү нерселерди билбей калып атат да. Жаңыланабыз, жаңыланабыз, же жаңылануудан жок, же болбосо өзүбүздүн улуттук баалуулуктарыбыздан жок болуп калып атат да. Ошого бул жерде келип сүйлөшүп. Бир байкени алып келип атабыз, кыргыз оюндары боюнча бир байке келип атат. Аябай кичине эле бир баштык менен, ал дагы өзүнүн рюкзагын чыгарып атыптыр. Анын ичинде пара бар, тогуз коргол бар, чакмак таш бар, анын ичинде беш таш бар. Ушуларды алып келип туруп, тиги рюкзак менен сатылат экен. Сатылып, анан балдарды ошо соревнование кылалы деп атабыз, жарыштыралы деп атабыз. Анткени өткөндө ушул жерде да тээп көрдүк. Пара тепкен бала, могуреки пара теп, оң бут, сол буту кыймылдаган бала, мындай кыймылдаган бала, ошол бала дени сак болот. Дени сак болот экен да. Бул да бир өзүнчө физкультура экен да. Илгери бизде, мисалы, пара тепсеңер, эки болуп каласың. Анан пара тепкендерди алып келип эле, тизип тургузуп алып эле, линейкага чыгарып алып уруша берчү да. Анан көрсө, паранын да пайдасы бар экен да. Көрсө, өткөндө мен айылга барып алып, пара тептик балдар менен. Мен топтоп алып, мен азыр немеде көрсөтөм. Пара тептик, чүкө ойнодук балдар менен. Мен барып чүкө ойносом, улам улам жыйылып отуруп туруп, 30-40ка жакын бала топтолду да. Алардын көңүлүн ачыш керек экен да. Конфеттен эле, кичинеден куурмадан белек берип койдук. Балдар ошол нерселерге көңүлү ачылып аябай эметип, анан чүкө аттык, пара, анан чуркаттым жарыштырыпчы балдарды. Анан көрсө, биздин баягы улуттук оюндарыбыз да бар го: чүкө атмай, ордо, эме деген. Буларды дагы жандандырыш керек. Спорттук оюндар, адамдын мээси өсөт. Чүкө жана ортосунан хан чыгаруу деген эмне деген шумдук. Мисалычы, абалак менен чаап туруп, биз ушулар менен чоңойгонбуз да. Мисалы, биз ат минип чоңойгонбуз, биз ушул неме, ордо ойноп чоңойдук, чүкө атып чоңойдук, пара тээп чоңойдук, улак тартып чоңойдук. Анан балдар немени, мисалы, ошол мезгилде жаттаган. Мен, мисалы, мен сыртта жүргөнүмө 30 жыл болуп кетсе деле, 30 жыл болуп кетсе деле сыртта жүргөнүмө, бирок менин кичинекей кезимде, мен ушундан билем да. Кичинекей кезимде күндө, мисалы, ат жаптыктарын күндө салып эметпейм да. Тетиги кичинекей кезибизде мээге сиңген нерсе. Мисалы, ээр токундагы ээр токун, ээр, үзөңгү, куюшкан, көмөлдүрүк, басмайыл, андан кийин тиги нокто, жүгөн, мисалы, бунун баардыгы эсибизде да. Үзөңгү, а балдар аны билбей атпайбы, үзөңгү эмне экенин билбей атат. Анан ушуну билсе, баягында бирөө айтат эми: «Ушуларды билип койсо эле өсүп кетеби?» — депчи. Бул өсүп кетүү эмес, өсүүгө даярдануу деп эметиш керек. Мына, өсүүгө, түбүңдө бирдеме болсо, анан түптөлүп, анан өсөсүң да. Анан эчтеке жок болуп турган болсо, каяктан өсөбүз? Ошон үчүн бир нерсени, башка нерсени үйрөнүш үчүн өзүңдүн кээ бир баалуулуктарыңды дагы билиш керек да. Баалуулуктар билингенде, анан өсүү болот да. Бул жерлер балдардын комнаталары, жатаканалары, дааратканасы, жатаканалары. Лицейде иштеп кеттим. Лицейде ушундай да, кирип эмет. Алыстан келген, бизде жети областтан балдар окуйт. Азыр Оштон эки бала, Жалал Абадтан эки, Ысык Көл областынан жети бала бар. Ошолордун ата энеси кээде 2-3 айда сагынышып калганда келгенде, ушул жакта ата энелер, анан алыстан келген коноктор үчүн. Коноктор. Коноктор бөлмөсү. Келип калса, ушул жерде болот. Ассаламу алейкум. Агай, калпакчан дайыма жүрүшөбү же бизди келатат деп даярданыштыбы? Биздин форма, медресенин формасы. Медресенин. А, медресенин формасы калпак экен. Түштөн кийин, окуудан кийин эркин форма. Аябай жакты. Ооба, жылаңбашта жүрө берет эми, жылаңбаш жүрөт, конечно. Негизи калпак менен жалпы медресенин формасы. Отура койгула, отургула. Аябай сонун көрүнөт экен, агай, көзгө. Биринчи курстун балдары туруп койгулачы. Биринчи курстун балдары могул жигиттер. Кудай буюрса, Кыргызстандын, жалпы Нарын областынан көп, анткени Нарында болуп аткандыктан Нарын областынан көп. Анан Оштон келгендер бар, Көлдөн келгендер бар. Могу тургандар биринчи курс. Андан кийинки, отура койгула. Экинчи курс туруп койгула. Могул жигиттер экинчи курс. Быйыл ОРТга даярданып атышат. ОРТга даярданып, Кудай буюрса, балдарды жакшы алган болсо, ушул жигиттер, Кудай буюрса, каалаган балдарды мажбурламай жок, могуга киресиң деп, өзүлөрүнүн тандоосу менен каалаган университеттерине, факультеттерине, арасында айтишник болом дегендер бар, бизнесмен болом дегендер бар, юрист болом дегендер бар, экономисттер бар, арасында тилчилер бар, түрлүү ар тарапка кетүүчүлөр бар, өзүнүн каалоосу менен. Кайсы областтардан дедиңиз? Бул жерде жалпы Нарын областынан, райондордон жалпы, андан кийин Баткенден бар, Ош, Жалал Абадтан бар, Көлдөн бар. Бул жерде да экинчи курста Көлдөн бар, бирок ал тиги жактардан биз азыраак алабыз, анткени Нарын областында бир эле медресе бар да. Бир эле медресе болгондуктан, Чүйдө, мисалы, медреселер аябай көбүрөөк, Ошто көп, Баткенде көп, башка жерлерде көп да. А бул жерде негизи көбүнчө Нарынга ылайыкташылган. Биз анан баягы жарыяны кылганда дагы, кабыл алуу жарыясын кылганда дагы неме, бул Нарын областына эле кылабыз да. Анан сырттан угуп калгандар гана келип калат, анан ошондо кабыл алып коебуз. Жакшы тапшырса, биринчи бизге кирүү боюнча 9-классты бүтүрүп келип, бул жерден тест тапшырышат. Тест тапшырып туруп, андан кийин анан өтсө, анан биякта окуп калат да. Биякта беш тил үйрөнөт дедиңизби? Арабча окуйт да сөзсүз түрдө, андан кийин англисче, орусча окуп атышат, кыргызча окуп атасыңар туурабы, даярдык, анан түркчө окуп атышат. Агай, мындай сезим келип атат да, же акыркы жасаган программаларымбы, же ушундай адамдарга жолугуп калып атамбы, билбейм. Көп жылдан бери кыргыз уктап жатып, анан азыр мындай ойгонуп баштагандай сезим келип атат да. Ооба, негизи муну мындай айтсак дагы болот. Кыргызда баягы бир мезгилде жазуу маданияты деле күчтүү болгон, андан кийин анан жаттоо маданияты күчтүү болбодубу. Мына, мисалы, акындарыбыз, бул манасчыларыбыз биздикичи жаттоо менен айтып, ошол айтып атканын жаттап калып сабак алышкан да. Таң калыштуу, төгүп атканын жаттап калган. Мисалы, Чүй жеринде акындарыбыз жөнүндө айтайын, Чүй жеринде баланча байтиктин, шабдандын же болбосо баланча улуу адамдын бир тою болуп атыптыр, ашы болуп атыптыр деген болсо, ошого кабар берилген, мунчасында болот дегенде акындарыбыз баардыгы келген да. Акындарга кошуп Ат өрөөнүнөн, бул жактан Кочкор Нарын өрөөнүнөн, Чүйдөн, Балыкчыдан өзүлөрүнүн, мындайча айтканда, азыркы тил менен айтканда, диктофондорду жиберген да. Кишилерди атайын зээндүү, ошолорду кабыл алып калган. Кантип угушат эл? Өзүлөрү баары көчүп бара албайт аяка. Анан ошол жердеги биздин акындарыбыз барат дагы, тиги жерге отуруп деп, баланча келиптир, тиягынан биягынан кыраакы кылдат, кара, аябай сонун да. Баланча тиги келиптир, тиги келиптир, тиги келиптир, ашына мындай байге койду. Анан келип туруп эмени, тиги төкмөлүктү, биринчи сөздөр Алыкулга берилип, анан эмеге берилип, тиги Жеңи жокко берилип, Арыстанбек Калыгул, тигиге, буларга берип туруп, анан момундай деп казактан тигил акын келиптир деп туруп, анан алар бүт ошонун баардыгын эки үчөө барып толуктап, жаттап алып келип туруп, анан эл топтолуп жиберген. Эл бул жерде тайын союп отуруп туруп, анан ошолордун эмесин укчу экен да момундай. Анан булар кандыра, балким, ошол айтып аткан нерсесин ашыкчасы менен жеткиликтүү айтып берип, мындай болгондур. Мындайча айтканда, бул дагы бир жол болгон да, элдер колдонгон да жеткирүү жолун. Анан ошентип бизде баягы зээн немеси, жазуу эмес, жаттоо маданияты күчтүү болгондуктан, ушуну менен келгенбиз дагы, биз илимге кыргыз кире элек болчу. Эми, Назира айым, сен айтып аткандай, чын эле, кудай буюрса, мына илимге кирди. Мына биздин жети тил билген балдарыбыз чыгып баштады, беш тилге билген балдарыбыз. Мына карасаңыздар, муну жөн эле мен жомок айтып аткан жокмун же токуп келип туруп анан мотивация берейин деп айтылып аткан жок да. Тик Токто карасаңыздар, Тик Токто, Инстаграмдын ичинде беш тил, жети тил, үч тилден кем билбеген балдар, кыздарыбыз чыгып баштады. Эми буюрса деп атам, мен деле ошону айтып атам да, буюрса, дүйнө жүзүнө биздин ыймандуу, адептүү, ахлактуу, беш тил билген, үч тилден кем билбеген, беш тил билген, мындайча айтканда, ийкемдүү, кыраакы, кылдат, мобильный, гибкий балдарыбыз дүйнө жүзүнө чыгып туруп, ачылышты, кудайым буюрса, биз кылабыз да. Анткени биз баягы союз мезгилинде кичине кысылып, өзү чектөө болгон да. Тигини жазба, муну жаз, андай баспа, мындай бас, андай дебе, мындай де деген нерселер бар го. Ошолор нерселер болгон да, болгондуктан ачыла албай аткан. Бирок азыркы акындарыбызды, мына Садырбек акын, андан кийин тиги акындардын ичинен, тиги жазма акындардан айтып атам, тиги Акбар Кубанычбеков, Бердибек, Максат Жангазиев, жазма акындарды биз чыгып туруп ачылыштарды кылып баштады да, эркин жазып башташты. Акындарыбыз эркин төгүп баштады. Мисалы, бул дагы жакшы нерсе да. Эми бул, албетте, ачылыш дүйнө жүзүнө жайылат да. Анан эми чет өлкөгө дагы барганда көрүп калып атабыз. Россияга барсак, Түркияга барсак, Германияга барсак, Америка, Европаларга барганда, Японияга барганда, мына биздин кыздар, Кызыбыз депутат болуп койду да Кореяда. Япониянын, мисалы, мамлекеттик ишине кирип атпайбы биздин кыргыз кыз, Япониянын мамлекеттик ишине. Анан ошол эле Оксфорддо окуп атат, Гарвардда окуп атат. Азыр сырткы улуу, мындайча айтканда, бийик даражасы жогору университеттердечи, баалуу университеттерде окуп атат да. Анан чын эле сен айткандай, кудайым буюрса, ушундай сезим, менде да ошондой сезим болуп атат: ачылыш, дүйнө жүзүнө ачылыш Кыргызстандан болот. Анткени мен дагы дайыма айтып келем, биздин эл бирөөнүн өлтүрүп, жерин тартып алып, анан канын ичип, ал жерденчи элин эзип, балдар кыздарын тартып алып, элин эзген эл эмеспиз. Биз өзүбүздү сактап, маданиятыбыз менен коргоп келаткан элбиз. Албетте, бирөөнүн канын ичпеген, элин жерин тартып албаган эл келечекте, кудайым буюрса, өсөт. Кудай таалага да жаккан иш ошол. Биз мындай мүнөзүбүз биздикичи, мүнөзүбүз биздики бирөөгө көп зыян келтирбей аракет кылып жашайын деген эл. Муну дагы биз жандандырып, мындайча айтканда, бийликти жандандырып ойготушубуз керек жаштарыбызды, элибизди. Улуусуна кичүүсүнө карабай элди ойготууга туура келет. Анан баягы «Сен эмне, ойготуучусуңбу?» деген. Жок, биз ойготуучу эмеспиз, ойгонгонго да аракет кылышыбыз керек. Турупчу, биз өзүбүз ойгонуп, толук кандуу ойгондум деген кеп жок бул жерде. Анан өзүбүз дагы ойгонуп, көргөн нерселерибизди айтып атабыз көзүбүз менен. Балдарыбызды мына жанагындай 70 китеп окуп койгон, 300 китеп окугон, 1000 повесть окуп койгон кыздарыбыз чыкты да. Мисалы, бешинчи класстын кызы ошол 1000 повесть окуп коюп атат. Мен оозум ачылды да. Чыгып келатса, окуганына жараша кыймыл аракети, баскан турганы кочкордон, баягы баскан турган ошол илимдүүлөрдүн микрофонду алып кебе албай, эч кыймылдабай мынтип. Агай, мен аны 11-класс экен деп ойлоп турмун, бешинчи класстын кызы экен. Жалпы Кыргызстан боюнча ошо биринчи орунду алып турду, 1000 повесть окуптур. Анан «Ооба, агай, мен кичине жалкоорок болчумун, бирок эжеге рахмат», — деп, эжесине дагы рахмат айтып, «Сен жарайсың, ушуну оку», — деп. Бул кандай сонун сөз! Мына эжесин, мен эжесине да ыраазы болдум да. «Сен муну кыла аласың, Рабия, сен окусаң жетесиң ушуга», — деп туруп, аны мотивация берип, үндөп окутуп, 1000 повесть жарышын жеңип, 1000 повесть окуп коюп атат. Мына ушундай окурмандар чыгып атканда. Күчтүү муун келатат дейсиз. Күчтүү, артта күчтүү муун келатат. Бизден жалгыз гана аракет, багыттарыбыз зарыл да. Ала турган нерсесин бизден алыш керек булар. Негизги нерселерди, жок дегенде, биз баарын бере албайбыз, бирок негизги нерселерди, багыттарды, негизги мотивация, маанилүү нерселерди берип койсок, балдардын ар жагын өзү алып кетет. Бул кабинет негизи, мындайча айтканда, character education, руханий сабак бере турган жер. Анан бул жерге келип, улуу келеби, кичүү келеби, биз бул жерден ошол адам баласынын жан дүйнөсүнө, аң сезимге өнүгүүдө эмне нерсе керек болгон болсо, ошол нерселерди беребиз да. Анан негизи бул жерден мына балдарга берилип аткан пайдалуу мультфильмдер, мисалы, бул жерде башка байке эжелерге тиешелүү нерселерди ушул жерлерден чубап чыгып алып, бул жерден баягы көрсөтөбүз. Флешка менен кинолорду көрсөтө турган болсок, кыска роликтерди. А негизи монун турганы дагы сентябрь, октябрь, ошо темаларды бөлүп беребиз. Мисалы, сентябрь айы билимге басымдуулук кылып, билимге кызыктыруу керек болот да. Анткени жаңы келип, адаптация, көнүү бир аз оорураак болот го тияка бияка барып келгендер. Ошондо сентябрь айы билимге басымдуулук, октябрь айы мугалимдерди сыйлоо, андан кийин тазалык, жылмаюу, өзүнчө тайм менеджмент дегендерди катар катар бир айда ошондо бир эле сабак берилет да. Ошол сабактар менен анан балдар баягы «Билим маанилүү турбайбы» деп кайра жанданып баштайт да. Агай, бул көч, баягы медреселерди көрүп келдик, биякты көрдүк, дагы салайын деген мектептериңиздер бар экен. Булардын баарын ким каржылап атат деген суроо. Ооба, мен башынан эле ошол жергиликтүү биздин демөөрчү байке инилерибизге рахмат айтам. Анан ар бири өзүнүн ишин кылыш керек экен да. Негизи баягы казан үч буттан турат го. Ошонун бир буту демөөрчүлөр болгон болсо, бир буту окуучулар. Анан бир буту мугалимдер болот да. Анан ошо мугалимдер болбосо, демөөрчү болуп бала болгону менен сабак бере албай калабыз. Мугалимдер болуп балдар болгону менен демөөрчүлөр болбосо дагы, демөөрчүлөр болуп мугалимдер болгону менен бала болбосо, эч кимди окута албай калабыз да. Ошон үчүн казан үч бутуна турган сыяктуу бул жерде үч бутуна. Ошонун бир бутуну, бул баягы казандын бир буту, тогосу, ошол демөөрчүлөр болуп эсептелет. Анан мен аларга дагы ыраазычылык билдирем. Негизи медресени салалы деп атабыз, салып атышат. Кыздар, балдар медресесин, кыздар медресесин салалы деп атабыз, салып атат. Ремонту керек экен деп атабыз, ремонтуна жардам берип атышат. Ичкен жегени, тамак ашы керек экен деп атабыз, тамак ашына, кийим кечесин берип атат. Кээ бирлери кийим кечесин берип атат. Баягы кыргызга баягы багыт жол эле көрсөтүш керек экен да. Анан могул жерлерде деле мына байкелер, инилер, ушундай нерсени кылышыбыз керек экен, анткени билимге суусаган балдар, кыздарыбыз бар биздики. Анан ошо билимге суусаган балдар, кыздарга шарт түзүп берели, келгиле дедик. Мына лед экранынан бери алып беришип. Лед экран кээ бир жерлерде жок, мисалы, университеттерде жок. Мына лед экрандарды алып берип, андан кийин парталарыбызды, бүт могунун ичи жабдыктарды жабдып, бүт ремонт кылып, таптаза кылып туруп, анан кара, колубузга тапшырып берип атышат. Анан демөөрчүлөргө, биздин демөөрчүлөргө абдан чоң ыраазычылык билдирем. Кудай берекесин берсин. Баягы берсең бересиң деген бар го. Анан Кудай үчүн берсе, келечек үчүн берсе, Кудай аларга берет да. Анан бермейинче берилбейт негизи. Анан демөөрчүлөрдүн өмүрү узун болсун, иштеринде ийгилик болсун, үй бүлөсүндө тынчтык болсун. Бул эле эмес, момундай окуу курстар эмес, келечекте чоң, дүйнөгө белгилүү болгон мектеп салалы деп атабыз. Гарвард курабыз деген менин ырым бар. Келечектен үмүт үзүп себепсиз кеткен ишке кейий берүү керексиз. Кечээкүбүз бүгүнкүдөн маанилүү, бүгүнкүбүз эртеңкиден маанилүү. Эл жер үчүн, урпак үчүн керекпиз. Кыйындыкты жеңгеленбиз эч жактан. Кыргыздарга билим керек көз ачкан. Келгилечи, окуу жайын куралы, кем болбогон Гарвард, Оксфорд, Техастан деген менин ырым бар. Анан ырга жараша, ниетке жараша, Кудай буюрса. Жергиликтүү демөөрчү дедиңер, сырттан келбей? Сырттан бизге демөөрчүлүк кылбайт да, анткени сырттан демөөрчүлүк кылалы десек, биздин демөөрчүлөр арабтар деп түшүнүшөт го да. Бизге эми биринчи этажына жардам берди Жаштар ассамблеясы биринчи, калган нерсени өзү алып кетти. Кыздар медресесин өзүбүз курабыз деп атабыз, а могу нерселерди өзүбүз кылып, китеп чыгарган атабыз, өзүбүз эле куруп атабыз. Анткени биз канчалык сыртка көңүл бура берген, баягы бирөөнүн агасын, өзүңдүн агаңды агалай албасаң, бирөөнүн агасын сагаалайсың деген бар го. Канчалык биз сыртка эле демөөрчүлүктү, сыртка эле, сырттан алып келишибиз керек дей берсек, анда биздин бере турган мүмкүнчүлүк бере тургандар бербей, биздин демөөрчүлөрдү басып таштайбыз да. Анан булар сырттан эле алат деп. Биздин демөөрчү эмне, биз өзүбүзгө өзүбүз кызмат кылыш керек да. Бүгүн акчасын берсе, эртең ырын ырдап калбашыбыз керек, бийсин бийлеп калбашыбыз керек да. А биздики, мисалы, демөөрчүлөр биздики өзүбүздүкү берип аткандан кийин, мен бирдеме десе, берсең өзүңдүн кыздарыңа, балдарыңа, өзүбүздүн келечекке бердиң дейбиз да, колко кыла алабыз да. Мисалы, эгер ошондой колко кылган болсо, биз да ошентип айтабыз да. Ошон үчүн ошондой сөз болбош үчүн өзүнүн балдар, кыздарына берип атат да. Ошого дагы берип аткан демөөрчүлөр ыраазы да. Кудайдын берекесин берсин. Мен чоң ыраазычылыкты бул жерден бир ошол демөөрчүлөргө айтам, андан кийин ушул жерден берип аткан, медреседе сабак берип аткан мугалимдерге айтам, андан кийин жардам берип аткан, ошо келип аткан балдарга дагы ыраазычылык айтам да. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, көрдүңүздөр, өзүбүздү өзүбүз колдоп, ушундай даражадагы чоң мектептерди, университеттерди салсак болот экен да. Биз башкалардын акчасын алып, анан ырын ырдап, сөзүн сүйлөбөй, өзүбүз эле кылсак болот экен да деген жыйынтыкка келип атам бүгүн. Анан бул жыйынтык мага аябай жагып атат. Ушу билимге, илимге салынып аткан салым абдан жагып атат. Сизге аябай ушундай суктанып атам, сыймыктанып атам, ушунчалык сизди колдогум келип атат, аябай жагып атат бул нерсе. Чынында эле, урматтуу көрүүчүлөр, биз билимди, илимди колдошубуз керек деп ойлойм. Сизге жакты болуш керек. Балким, бул нерсе жугуштуу болуп, башка областтарда дагы, Нарында эле эмес, башка областтарда дагы ушинтип жергиликтүү өздөрү эле тың чыкмалар биригип алып, укмуштуудай мектептерди, бала бакчаларды, университеттерди салат чыгар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта аман туруңуздар.